бул саясий ишчилер катары кыргыз мамлекетин бүгүн бизде уюштурулуп жаткан деңгээлдеги практикалык конференцияда көл форумун негиздеген. Жалпысынан алганда саясий маданий иш чараларда да айткан сөздөрдү өздөрүн менен эмес жалпы адамдарды өкпөктөй жиктөөгө баш сөз сонунда дагы бир бийликке күчү курмактар үчүн саясий негизде репрессияланып, эрте өлүмгө душар болгонуна карабай, анын аты кыргыз элинин эсинде түбөлүккө калды. О Чингизе Айтматове невозможно говорить в прошедшем времени. Породили в молодой душе духовные основы, которые рождают художников и мыслителей. Если человек перестанет думать о жизни и смерти, если он перестанет метаться между этими двумя полюсами бытия, то он, наверное, перестанет быть человеком. Иш-чаранын өтүшү маанилүү окуя десек болот. Илимий практикалык конференциянын жүрүшүндө Айтматовдун чыгармачылыгы